архитектуралык комплексе 11-12 кылымдарга таандык. Ал Ош шаарынан 54 километр алыстыкта Өзгөн шаарындагы Кара Дарыянын жайылмасынан бийигирээк тектирчеде орун алган. Өзгөн шаары биздин заманга чейинки 2-1 кылымдарда түптөлгөн. Ал эми 11-12 кылымдарда Карахандар мамлекетинин борбор шаары болгон. Комплекс мунарадан жана 3 күмбөздөн турат. Бул тарыхый эстеликтердин баары бир мезгилде курулган эмес. Күмбөздө караханиттердин жетекчилеринин сүйөктөрү коюлган. Эң биринчи курулганы ортоңку күмбөз. Ал 11-чи кылымга таандык Карахандар доорундагы эң маанилүү архитектуралык имарат. 11-чи кылымдын башында курулуп, Караханит мамлекетинин негиздөөчүсүнүн сөөгү коюлган. Мавзолей бир канча ирет оңдолуп түзүлгөнүн курулушка колдонулган кирпичтерден байкоого болот. Күмбөз планы боюнча квадраттык формага ээ. Курулуштун бардык бурчунда колонналар бар. Бийиктиги 13 метрге жетет жана мавзолейде 3 эшик бар, бирок бир дубалда эшиктин орду гана бар. Ар бир эшик жебе түрүндөгү арка менен аяктайт. Ал эми мавзолейдин куполу жана дубалдары чопо менен шубалып, өтө кооз орнаменттер менен кооздолгон. Оймо чиймелер чырмоок жана геометриялык фигуралардан турат. Түндүк мавзолей 1152-1153 жылдары курулуп, ага Насыр ибн Алинин чевереси, Карахандардын ханы Тогрул Хусейн Хасандын сөөгү коюлган. Ортоңку мавзолей менен түндүк мавзолейдин курулушунун ортосундагы аралык бир кылымга жакын. Бул убакыттын ичинде аймакта көптөгөн күмбөздөр, мечиттер курулуп, архитектура өнүгүп турган. Ошондуктан түндүк мавзолейдин курулушунда усталардын чеберчилиги артканы көрүнүп турат. Ал эми түштүк күмбөз 1187 жылы салынып, ага Карахандар мамлекетинин аскер башчыларынын сүйөктөрү коюлган. Комплекстеги өзгөн мунарасы күмбөздөрдөн кийинирээк курулган. Аны курулуштун ыкмасынан жана архитектурасынан байкоого болот. Мунаранын бийиктиги 44 метрге жеткен. Бирок убакыттын өтүшү менен чөгүп, азыркы учурда бийиктиги 27,5 метрди түзөт. Мунара башынан аягына чейин бышкан кирпич менен тургузулган. Кирпичтер бири-бирине чопо ылай менен ашталган. Мунаранын негизин 8 бурчтуу фундамент түзөт. Анын ички бөлүгүндө бинт түрүндө кирпич жайгашкан. Сырткы бөлүгү кирпич менен декорацияланган. Өзгөн мунарасы 1923 жылы реставрацияланган. Реставрациялоо мезгилинде мунаранын үстүңкү бөлүгүнө купол тургузулган. Архитектуралык комплекс ушул күнгө чейин өзүнө көптөгөн окумуштуулардын көңүлүн буруп келет. Ошондой эле туристтерди кызыктырган өлкөдөгү эң баалуу тарыхый маданий жайлардын бири.